Мекендештер, Москва шаарында такси тармагында кимде ким таксопарк подключашка издеп аткан болсо, ушул жакшынакай таксопаркты сунуштамакчымын. Таксопарктын проценти күнүнө трудовой договор менен иштесеңиздер, 450 рубль алат. Ал эми парковый самолет болуп иштесеңиздер, 1,5% алат. Бул парк негизи рынокто көптөн бери иштейт да, эч кандай проблема болгон эмес, выводдон да, башка жагынан. Ошон үчүн Куба таксиден келдик деп иштей бериңиздер, аман болуңуздар. Так, мекендештер, менин артыман дагы түшүп кетти. Былчыйта бүт талкаланды, фара сынды, мыяктан могу сынды. Короче, билбейм эмне болгон. Ал эми бул болсо мурунку ДТП болгон да, муну оңдотуп элек жатып экинчи жолу сүздү. Негизи эле ушул машинаны алгандан баштап менин артыман үчүнчү жолу сүздү да. Биринчи жолу сүзгөндө казан пазан бүт кирип кеткен, аны оңоткон болчумун. Андан кийин муну сүздү өткөндө, кыргыз бала, кышында да муз бар болчу. Муну болсо 4 күн мурун сүздү. Так что биз менен бирге болуңуздар дагы, аягында баарын айтып берем. Кана, сары санатта күйүп койчу. Пробеги 370 болду. Ассаламу алейкум, мекендештер! Куба такси каналына кош келипсиздер. Бүгүнкү чыгарылышта ушул ДТП боюнча кеңирээк маалымат бермекчимин. Эмне болуп сүздү, эмне кылып, эмне эле менин артыман сүзүп атышат, билбейм да. Получается, 3 айдын ичинде эки жолу ДТПга болдум, бирок мен виноват эмесмин. Өткөн ДТПда, мен өткөндө видео чыгардым эле, аны коюп коем, көрсөңүздөр болот эмне болуп ДТП болгонумду. Анда кыргыз мекендеш келип артыман сүзүп кеткен. А мында болсо парковкада жакшынакай тургам, заказ күтүп. Заказ күтүп турсам эле арттан келип каңк этип кирип эле сүздү. Короче, ошол азыр 3 күн болду, 3 күндөн бери үйдө жатам, анткени запчастын баары под заказ, наличие эч жерде жок. Эми наличийде эле тапсаң керек, бирок кымбат Авитодон. Анан бамперлерди заказ кылып койдум, бампер, стопканы алып койдум, катафанды алып койдум. Андан тышкары 65 000 сомго бампердин усилитель, там юбка, бирдеке бирдеке болуп 65 000 болду. Уже күтүп атканыма 2 күн болду, эртең келсе, уже үчүнчү күн болот. Анан сервиске барып тагабыз. Азыр эмнелерди алып коеюн, көрсөтөйүн силерге. Катафан деп коет, могул жерде турат, сынып калган да, моундай нерсе болот да. Анан стопка заказ кылдым. Мондо стопканын жаңысы, муну мен Яндекс Маркеттен 5000 сомго заказ кылдым. Ал бул болсо 1500 сом турат экен. Эми калганын күтүп атабыз. Кээде туруп туруп багажник өзү ачылып кетет, тарс этирипчи. Талкаланып калды машинам, байкуш, ий урады. Муну мен минип жүргөнүмө 5 жыл болду. 21-жылы алгам, ушул 26-жылы апрелде 5 жыл болот. Анан запчасттар келгиче барып химчистка кылып коеюн деп атам, анткени ичин баары уже эскирип калган. Полировка кылдырып, жапжаңы кылдырып коеюн, пока запчасть күткөнчөчү. Азыр ошол айтып кеткендей эле барып, запчасттар келгиче андан көрө убакыт кетирбей, барып машинанын ичин химчистка кылдырып коеюн атам. Аны Абай деген жигит кылат. Абай деген жигитти тааныйсыздар. Азыр барып ошол машинага ошо таштайбыз. Так что видеону аябай чейин көрүңүздөр. Машинаны оңдотконум, общей сложности канча акча кеткенин бүт баарын айтып берем. Так что кеттик. Мен байкуш өткөнкү ДТПдан дагы, жанагы ОСАГОдон выплата ала элек болчумун. Выплатаны бербей атышкан, машинаңды ремонт кылып беребиз депчи, акчаны бербейбиз, ремонт кылып алып келесиң, ошондо кылып беребиз деп. Анан бир күнү айткан, келесиң, ушул күнү келесиң, машинаңды оңдоп беребиз депчи. Аяка машинаны калтырган күнү дагы 3-4 күн күтмөкмүн да. Анан мен срочно иштер болуп калып, Кыргызстанга кетип калдым да. Кыргызстанга жакын эле келдим. Анан оңдото элек жатып дагы ДТП болуп атпаймынбы. Ошондо эки ДТП болуп калды. Ошону астыда айтып берем, канча акча алам, канча төлөп берет, ошону айтып берем. Билбегендер билип алсын дегендей. Короче, мекендештер, запчастарды алдым. Бул бампер оригинал, юбкасы. Короче, буяка мондай кылып бир машинага алат экен. Араңчы, багаж тартсаң, багаж тартсаң, багажта могу усилители, бул болсо накладка деп коебу, ушундай коет да. Короче, ушунун баары биригип 58 500 болду. Бамперди алып атабыз. Бамперди алып келдик, алып келип чек чечип коюп койдук. Эми кудай буюрса, кечинде келип алып кетебиз машинаны. Мына, мекендештер, Абай иниме келдим. Салам алейкум, Абай, кандайсың, жакшысыңбы? Ден соолуктарың жакшыбы? Бизнесте болуп атабы? Болуп атат. Начальник болуп жүрөсүң а? Начальник эмесмин эле. Абай, мен эмнеге келдим? Бул машинамды химчисткасын кылып бересиң эми. Чек чечип, ичим баары вообще потолок сатап болбой калган. До, после тартып коесузбу же биз тартып коелу аны? Сен тартып койсоң болот, если что, видео коюп коебуз да, көрөсүң э. Анан могу арттарындагы, короче, эртең бампер алып келсем, бамперлерин салып туруп бияка келсең, элдерге не көрүштү. Мекендештерчи, бамперлерин салып туруп, оклейка кылып туруп, чек чейтип, машинам жапжаң болуп чыгат да ошондо, туурабы же кандай? Жапжаң, жана 5 жыл мурун алган элеңиз го, ошондой болуп чыгат. Кантип жаңылай эле бул өзү? Абай, өткөндө качан, 3 ай, 2 ай мурун келгем да. Келгенде ушу оклейканы жаңы ачып аткансың да. Андан бери 3 ай өттү. Азыр карасам, че то мастерлериң көбөйүп, дагы бирдеке кошуп атасың да. Ооба. Эмне болуп калды? Азыр көп нерсе кошулуп калган. Мурда оклейка, расклейка, тонировка эле болчу. Даже тонировка редко кылат элек да, потому что жетишпейт элек. Азыр уже оклейка, тонировка, полировка, химчистка, сухой туман, бронепленка, полировка. Жакында бул жака жестяная работа кошулат. Каяка жүрсөң, көрсөтсөң ошону. Бул Биякта негизи место бар экен, э? А? Место бар экен. Короче, биякта. Ушул сол жакты көздөп кете беребиз да до конца. До конца кетип, кетип, кетип турам, буктан баарын алып аласың. Ондо неме турат го. До конца ошол жака чейин барабыз. Молодец. Бирок негизи, мекендештер, машинага эмне керек болсо, ошонун баары эле болот экен жакында, э? Ооба. Эмне керек болсо, кандай болсо. Могу номерге чаласыздар. Ушул номерге чалсаңыздар, Абай өзү аласың, туурабы? Өзү. Таксисттерге скидка болобу? Конечно, болот да. Мисалы, бизде азыр бир 70% орустар, таксопарктар да. Төрт таксопарк менен бул жакта договор түзгөн. Ошол менен эле анан башка орустар сырттан келет да. 30% бул өзүбүздүн ушу сиздин рекламаңыздан көрүп же башканын рекламасын же өзүмдүн рекламамды көрүп келет да. Алар чалганда эле сразу сурайм: каяктан алдыңар, каяктан чалып атасыңар? Ошого карап ценаны айтабыз да. Өзүбүздүн кыргыздардын ценасы вообще башка. Все равно кыргыздарга, мекендештерге все равно арзан болот экен да, туурабы? Ооба. Арзан болот, ооба. Анан биз цена менен конкурировать эте албайбыз да көп жерденчи, бирок качество менен конкурировать эте алабыз. Ошону Молодец, айтып кой молодец. деген да. Эмең жокпу? А? Өзүнчө отурган офисиң жокпу? Отуруп. Жок, мен эмне кылам офисте? Мошенниктер офисте отурат го карап мындай. Ол сиз ошентесиз. Бир машинаны биз 6 саат, 7 саатта наклейка алабыз да, обклеивать этебиз. Сыйрган мененби же? Сыйрганы менен А, эмес, өзүнчө? только обклейкага бир машинаны. Ошончо убакыт кетеби? Ооба, башкаларга барсаңар, бир беш алты мастер жабышып алып эле сразу, сразу, сразу болот го. Бизде андай скорость жок, сразу айтып коеюн. Бизге качествого десеңер келет. Анан скоростьто анан боло берет дегендеге анча албайбыз да. Ошону да айтып коеюн. Ясно, молодец. Качество бирок караш керек. Мекендештер, билесиздер, кээ бир жерлерде могу наклейканы чаптагандачы, мында мону кайрыбайт да. Көрдүңүздөрбү, могу кайрып атканын муяка чейинчи. Анткени күн ысыганда бул тартылбайт. А кээ бир жерде ушинтип биягын чытып коет да, анан бияка чейин тартылып, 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 анан наклейкаң уже жок калат да. Ошон үчүн качествого карайт Абай өзү. Так что ушул жака эле келип чаптаңыздар. Range Rover эмне эле монун аты? Башына. Гелик го, гелик. Таксини таштадым, элигимди айдадым дагы, үйгө кетип атам. Такси негизи для души да. Мына, үйгө кетейин эми, үйгө барып тамак жеп алып уктайлы. Өлүп калдым. Короче, мен машинамды биякта оңдоп атканча ойноп атам. Биякта да такси кылып келейин деп кичине чыктым, сабаш кылып келейин депчи. Бирок путевой листим жок да. Ай, ё-моё, ГАИ кармады. Катыш керек, булар текшерет да машинаны. Азыр путевой лист таап алса, путевой лист таап алса, 60 000 штраф болот. Качтым, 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 ё-моё. Калып калды уже. Мадикул алып жүрөт го сизди. Путевой лист, блин, путевой лист жазам албай. Заказ берди, акчасын бербейт, оплатасын наличка экен туруп атам, эмне турбайын. Акчасы жок, эмне такси чыгарат билбейм. Ме маста экен деп кой, арак ичип алыптыр эми. Ме, эки чымдан кийин мына эме кылып жүр да. Акчаң болсо чакыр, акчаң болсо чакырбайын, кет. Так, блин. Квартплата 8000. Общий залда, чоң залда сегиз бала болот. Тартып жөнөтпөйм. Квартира сага жагабы, келип көр. А биз, главное, сен бизге жагышың керек. Адамды дагы туш келди эле с улицы ала бербейбиз. Азыр адамдарды карап алып калганбыз. Так что келип көр, өзүңдү көрөйүн биринчи. Вот анан кийин туура келсең, анан алабыз бизге. Тазасыңбы, кандайсың, тартиптүүсүңбү, ыймандуусуңбу, ошонуңду карап анан алабыз. Мекендештер, машинага келдим. Машинанын турганына уже 7 күн болду. 7 күн иштебей элемин да, тоска чыгып кетти. Экранда өзүңүз да көргөндөй эле, өткөндө химчистка кылышты. Ичи таптаза, вообще жапжаңы машина. Жыты дагы сонун болуп калды да. Биянан көрсөт, биянан. Жыты дагы вообще сонун болуп калды. Карасаңыздар, мекендештер, ичин бир так жок да. Короче, таптаза. Потолок өзүнчө жалтырайт деп кой. Биягына келсек, мекендештер, баягычы мырыйып калган да, ошо кирип кетти эле да. Анан жестянщиктер, ошону күтүп калдым, ошого время жок болуп калды. Кудайым буюрса, бүгүн кечинде кирди, биягын тарттырып түздөйт да, бамперди тагып беришет. Ушуга 30 000 сурашты. Өлүп кетсин, давай кылып бергиле батыраак дедим. Короче, абай, өзүң да карайсың да, батыраак, иә, ошол. Жок, биздикичи могул жерлер дагы кирип кетиптир да. Мурункулардан бул, по-моему. Бул жерге киргенде өзү деле нарактан молоток менен чыгарып коймокпуз да. Могул жер кирип кетти, чогузуш керек экен муну, ручная работа. Могул жак кирип кеткен. Анан могул жерде жанагы эмне эле, усилитель бар го, ошол түшпөй атат да сизгечи. Болту, короче, усилитель сынып кеткен, таксак могул жака болуп калат да, болт түшө турган жеричи. Ошого биз кыла албаган. Мыякта бүт фара маралар бар, катафан катафан, короче, баары ушул да. Бул Амандын досу болот. Мунун көп негизи көп Аман. Досум келип жалгыз калып калдым, ыйла чынчып калыптым да. Анан кетип, Кыргызстанга үйгө барып келейин деп атам. Качан келет экен? Face to face, давайте. Салмак канча? Канча салмак? Салмак канча? Салмак 74. 74. Сиздикичи? 85. Бул 85. Ооба. Сиз 80ге чыгарың, сиз. Эме чыгарбай эле даярмын. Ушул туруштабы? Ооба, даярмын. Болду, болду. Формада. Бүгүн бүтүрүп берет дейсиң машинаны? Бүтүрүп алабы? Берет, ооба. Оңой элеби өзү? Жок, мынаны чоюш керек мынанычы. Э? Бер жака чоёт, короче. Сеники ону усилитель койгон жери түшпөй атып атпайбы? Ошол. Сразу эле берип. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, кандай болуп жасалды, кандай болуп чапталды, баарын көрсөтүп беребиз. Так что бул Абайдын машинасы, көрдүңөрбү Абайдын машинасын? СМБ өзүнчө эле кыйын, Мындай ё. койсоң, мындай жуксун, жуксун. Ооба, жуксун, жукпайт го бул, жукпай калды го бизге. Так, машинаны оңдоп атат, мыяктын түштөптүр. Кудайым буюрса, бүгүн кечке бүтүп калат. Машинамды жаман сагындым, эй. Канча күн айдай элекмин эми. Жаңы бампер. Мекендештер, машинаны, кудайым буюрса, бүтүрүп алдык. Мына машина чекчейип калды арты. Эми кичине наклейкасы бөлөк болуп калды, бирок иштегенге болот. Главный, башыбыз аман, ден соолугубуз аман, темир табылат дегендей. Ошол Абайдын наклейкасы. Абайга чала бересиздер дегендей. Абайга келип өздөрүнүн ушул. А, кстати, эме кылдырып атам, тонировка, 70тик тонировка. Эми жайында эме болуп калат да, баягы кичине ысыкка туруштук берет. 70тикке негизи ГАИлар унчукпайт, билип алгыла. Ошол, мекендештер, ремонт боюнча общий суммасы ушу урулгандан баштап бүткөнгө чейин где-то 130 миңге чыкты. 130 000 төлөдүм общий ремонт, запчастьтаргачы. Ошол, видео көрүп бергениңиздерге чоң рахмат, аман болуңуздар. Видео жакса, лайктан коюп, өзүңөрдүн оюңарды жаза кеткиле. Ошол, кеттик анда, иштейли. Эми 10 күн иштебедик, күч толду, эртеңден баштап иштей баштайлы.